Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар! Алмазбек Акунжанович, сизге бир кайрылуу. Бир жумадан бери Балыкчынын мэрин таппай атабыз. Такыр жок, ордунда жок. Вице мэр камалып кетти. Балыкчыда азыр бийлик жок болуп атат. Алмазбек Акунжанович, ушуну тезирээк өкмөткө айтып, мэрди тапсаңар, таап, ордуна отургузуп, таппаса, арга жака кетирип, вице мэрди шайлап, кыш келе атат. Мына кечээ күнү губернаторубуз да кетип калды. Ошон үчүн ушуну тездетип, өкмөткө эртерээк чечип бербесеңер, кыш келатканда кыштын камын кантип көрөбүз? И так эле Балыкчы шаарын билесиз, экономикалык жактан, баардык жактан кыйналып турган шаар. Анан бул мэрди бир жумадан бери каякта, эмне болду, такыр билбей атабыз. Ушуну жардам берип коюңузчу, Алмазбек Акунчанович, рахмат.